Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Ноокаттын центрине жакын жайгашкан Кара Турпак айылындабыз. Кара Турпактан бүгүнкү чыгарышта Салмухаммад акадан бир кара кашка чыгат, иншалла. Өзү дагы кара кашканын беш кашкасы экен. Сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизебиз. Эгерде өспүрүм жакса, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Сал аке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Рахмат. А, жок болуп кеттиңиз экен. Жо, жакшы нерсе жок болуп атат да. Издеп келдик эми мына. Издеп келдик, таап келдик да. Кара кашкастан дегендей. Кара кашкасынан, кара кашканын фанаттарынан дең, а? Ha, Кудай кааласа. Жакшы. Беш кашка, өспүрүм. Адидас деп ат болсун, а? Адидас. Айдаңчы кана. Чөдеңчи. Чөдеңчи. Мына чатка аяктарын көрүңүздөр, достор. Сал аке, бунун породасы кандай болушу мүмкүн? Порода Россиядан келген да. Россиядан келген, а? Мингирек бул. Бул кандай, мингиби? Жок. А, минги эмеспи? 20 күн болду Россиядан келгенине. Тиш дагы сүрө элек, 2 жашта бул. 2 жаш. Жаш тууралуу, а? Мына, жаш тууралуу 2 жаш мына. Так, так. Көрүнөбү? Мына, кулунчтарын кара. Так. Мени үйрөтүш керек экен, Сал аке, а? Үйрөтүш керек, эми минем деп алдым, Негизи- эми такалаттым. Сөөктүү, жон нерсе экен, достор. Жон жолтусунан келген. Чатка аяктарын да көрсөңүздөр болот. Кармаганга жоошуп, Сал аке. Жебош, кармаган. Жеп ичинде, ден соолугунда. Ден соолугу жакшы. Кара. Бою канча чыгат? Бой 1.60 чыгат да. Бою 1.60. Кеңири. Аз болуп окшойт, жаныбар. Аз бул. Эмек. Төрт казыгында айып жокпу? Кудай кааласа, ит колдор таптаза. Таза, а? Эми бир аз ысыкта чымындап атат да эми. А? Сал аке. Ысыкта чымынап атат. Ден соолугу кандай, ден соолугу? Ден соолугу узун. Ушунда кармакчы экен. Мойну башы узун, мынакей. Мойну башы узундугу узун. Кашкасы дагы узун кашкалуу. Көкүрөктүн кеңдиги мына Кара. көрсөңүздөр болот. Кандай кылайын мен дагы? Жакшы. Сал аке, бир минип койбопсуз да? А бул мингени жок да, ысыкта оттап турат да, минбей эми мине алат да. Эми, а, Кудай кааласа. Ака, бул кара кашканы Адидас деп коет экенбиз да. Адидас деп коебуз да, кара. Өзүңүз эми баасын, ака, бир келиштирип айтыңыз эми сизден эми. Эми алганга карап эле коебуз. Жакшы өспүрүмдөрдү арзан баада жакшы чыгарчу элеңиз, ака. Ошо да биз эми Ошо. жеңил эле коебуз. Ошонуңуздан жазбаң дегендей. Канча бир 5 десем болбой калат да. 3,5 миң эле сайдыла. 3500 доллар. Жакын кылып эле айтайын. Кеми бар, а? Кам болот, Кудай кааласа. Соодалашып, достор, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Салмухаммад акадан алдыңыздарда Адидас кайманатындагы кара кашка. Анан Сал акада доставкалар уюштурулат сөзсүз түрдө. А? Доставкалар бул жагы Тажикстан, бул жагы Афганистанга чейин, Өзбекстан, Кыргызстан ичи любой жерге Доставка бар. доставкалар бар. Соодалашасыздар, баалашасыздар. Сал ака, соодаңыз берсин, ака. Бир жакшы өспүрүм издегендер келсин, соодалашыңыздар, баалашыңыздар, достор.